Так, эрте Эрлан, өзүң кара бука. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандез, палбандар, баарыңыздарга ассалому алейкум. Айтулуу ноокат жеринде, бүгүнкү чыгарылышта кыргыз атанын элинде таза кандуу бир кыргыз жылкысы чыгат. Булагы таамай, ишеничтүү ат издегендер Эрландын алдыдагы номерлерине байланышка чыгып, соодалашып, иншалла, баалашып көрсөңүздөр болот. Анда Эрлан палбан экөөбүз бир толугураак маалымат жеткизүүнү баштайбыз, иншалла. Чыгарылышты акырына чейин көрүп туруңуздар. Жакса, класс деген белгини басыңыздар, иншалла. Анда баштадык. Эрлан бай, ассалому алейкум. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Машалла, аттын өзү, мен ушул ат менен иш кылгандарда ушул кара байырдын таза кандуусуна басым жасайсың да сен, жукам. Бул чыгарылышта дагы таза кандуу өзүнүн кыргыз жылкысы экен, а өзү көрүнүп турат негизи. Бунун жашы канчасы болуп калды? 8 жашар. 8 жашар, ошондо беш асы, беш асы. Мынакей, достор, анакей, машалла. Бул Эрлан палбандын бир жери бар, ушул атты болушун болгондой көрсөтөт да, а? Ат нарактан эле иш кылса болду, ака, сулап тазалагандай. Косметиканын кереги жокпу? Ушу каккандан. Какканда атып турса болду дегин. Базарга келсе эле болду, ака. Бою бир 60тын үстү чыгабы? 60 деп коеюн. 60тын жооп деп коелу, а? Жакшы. Отарыгыраак көктө туруп турат, а? Кандай, саратан жемине кирдиби уже? Жеп баштадыбы? Канча килограммдан азыр ушунда? 5-6 килограмм. 5-6 килограмм жеп баштады. Анча мынча каңтарып атасың. Минип атасыңбы? Онча минилбей атат, а? Пока азыр эми ысык да. Анан эмне болду, укам? Сатыш керек болду. Сатыш керек болду. Мүнөзү кандай экен аттын? Мүнөзү жоош, ака. Кармаганга жоошпу? Жоош. Мына көкүрөк башы өзүнүн таза кандуу кыргыз жылкысынын, кыргыз жылкысы эле эмес, улагы таамай аттын маалыматы, достор. Эртең 12синде мына кара койду, улак бар. Жастокойдо. Апарып берем, директ салып көрөт болсо. Эми, укам, 12сине чейин эле сатып бербейсиңби, бир клиент келсе? Келсе, сатып кетет эми, ишенбегенде жаңдай. Ооба, улагына ишеничтүү. Ошондо улагына жарабаса, кайтып кайтып келе берсин деген экен да, маани мааниси, а? Болду. Акчасын кайтып бересиң. Ооба. Ооба. Мүнөзү жоош, ден соолугу жакшы, а? Ден соолугунда айыбы жок, а? Улактан келгенде кандай экен эми мунун мындай жеши, сразу эле отко киреби экен же? Кирет, ака. Жебей бир 3 күн үңкүйбү экен, кандай болот экен? Жок, ака, ондой немеси жок. Ондой өнөрү жок, а? Аппетити жакшы. Мына, достор. Мунун кайманаты кантип аталган экен эми? Паланча палбандын астындагы аты деп айтылса керек. Жок эми кайманат. Айтылбаппы? Кайманаты конфет экен же күрөң экен, а же шоколад экен да. Эми мындай түсүнө, биз эми түсүнө карап айтабыз. Анан кийин мындай какканда автомат экен да, мындай какканда кирет экен, мына. Галанын ичинде айлана баратам. Болду. Ат дагы бир аз Каксаң түзөм. тер басты, ат эми көптөн бери туруп калыптыр да, экен. Мындай берак алып келчи, эми экөөбүз мындай баасын сүйлөшөлүчү бир. Алиги канча деп атасың деген жерине келип калдык да. Эрлан палбан. 300 миң деп атам, ака. 300 000 сом. Мындай сомго эле сүйлөйбүз деген, а? Сатыш максат. Сомго эле сүйлөйм деген, а? Сомго эле сүйлөйм. 300 000 сом кеми бар. Соодалашасыздар, баалашасыздар, чабыштын кереги жок, а? Же бир кое бересиң. Жок. Чабам. Соодалашасыздар, баалашасыздар. Айтылган баасынан кеми болот. Эрлан, соодаң берсин, укам. Ат алам деген адам келсин, а? Ат алам деген, анан Улакка чабам. Чабам деген келсин. Улак чабам деген келсин. Жөтө элем келип калды, биз кайттык эми, болду. Улан неме, Эрлан, соодаң берсин, укам. Көрүшкөнгө чейин, достор. Аман туруңуздар, иншалла. Айдай берем. Айда жыласты. Болду. Чаппайм дегенсиң эми, болду.